Атбаш айылындагы жаңыдан ачылган бул менчик балабакчада 1 жаштан 5 жашка чейинки 35 бала тарбияланууда. Алар үчүн бардык шарт түзүлгөн. Үйдө бешикте уктап көнгөн бөбөктөр бул жакта дагы бешикке бөлөнүшөт. Бакчаны түптөгөн Осипа Сабырова четелдик фонддордун биринен балдар бакчасын колдоо программасынын алкагында өткөрүлгөн конкурска катышып, сынактан 250 000 сом жеңип алган. Аталган сынак бакчаны ачууга түрткү болуп, уткан каражатына керектүү жабдыктарын сатып алган. Дегиле Атбаш районунда бала бакчага тартылбаган балдардын муктаждыгы ата-энелердин суроо талабы аркылуу болду. Мага пайдасы менин ушул келечек муундары болгон биздин балдарыбыздын өсүп өнүгүүсүнө гана көмөк көрсөтүү болуп атат. Өкмөт жагынан налогтон бошотулуп атабыз. Бизге эң чоң жеңилдик ошол. Ал эми айыл тургуну Фарида Бубушева неберелерин мамлекеттик бакчага кезекке тургузган. Бирок өзү жашаган аймактагы балдар бакчасында орун жок болуп, көпкө күтүүгө аргасыз болууда. Мындан улам жеке менчик бакчанын ачылганына сүйүнүп, эки небересин алып келди. Келинүү балдар жумушта болуп бошошпойт. Үйдүн маңдайына ачылганына аябай кубанычта болуп атам. Балдарым келип, балдар менен пикир алмашып, бул жерден ырдаганды, бийлегенди, сүрөт тартканды үйрөнүп, бир топ эле жеңилдик болуп калат экен эне аталарга. Акчасы жакшы эле. Шаардыкына караганда абдан эле жеңил да. Мен ушинтип ойлойм. Балдар бул жерден убактысында тамактанат, убактысында ойношот, убактысында укташат дегендей, анан эне аталар жумуштан босогондо келип алып кетсе тең эле жакшы нерсе эмеспи бул? Мына ушундай ата-энелердин муктаждыгын чечүү менен бирге бакчада 6 адамга дагы иш орду түзүлгөн. Тарбиячыларга райондук билим берүү борбору атайын окууларды өтүп көмөктөшүп турат. Балдардын эртең менен келип ушу бала бакчага кубануу менен келип атышат. Бул жактан биз окутуп ар кандай методикаларды колдонуп сабак өтүп атабыз. Балдар үчүн дагы жагымдуу маанайлар көп болуп атат. Ата-энелер дагы абдан сүйүнүп жатат. Бүгүн балдарга суюк кесме жасадык. Экинчисине демделген гречка беребиз. Граммы 200 граммдан ар бир балага. Анан компоту бар. Негизи эртең мененкисин кашалардан күрүч кашаны аябай жакшы көрүшөт. Ошону көбүрөөк жешет да, калтырбай жешет. Анан тамактан болсо суюк тамакты, беш бармакты көбүнчөсүн жакшы көрүп жешет экен. Мындан тышкары Атбашта дагы бир жеке менчик балабакча ачылды. Анда 25 бала тарбияланууда. Алдыда ар бир айылга ушундай мектепке чейинки билим берүү жайларын ачуу каралып жатат. Белгилей кетсек, райондогу жалпы 22 мамлекеттик балдар бакчасында 2322 бала тарбияланат. Дагы 1518 бала кезекте турат. Өкмөттүн акселераторлор программасын ишке ашыруу максатында жалпы облус боюнча быйыл үй тибиндеги 4 балабакча ачылды. Алдыда Нарын шаарында дагы 3 даярдалууда. Нуру Завлаев, Нарын жаңылыктары, Атбаш району.